9. Эми 9'дар бул аябай жакшы сандар. Булар 9'унда, 18'inde, 27'sinde төрөлгөндөр. Булардын планетасы Марс. Марс планетасы таасир эткен учурда төрөлүшкөндөр. Эми Марстай эмоциясы мындай чыгып турган, жана кызыл камды деп коет мындай айткандачы. Эмоциональный болгондо дайыма мындай колун, мурдунун учунда да бардык нерсе. Буларды негизи 9'дарда кесип тандай турган болгондо булар реанимацияда иштесе аябай жакшы болот да. Ошондо жан дүйнөсү жай алат. Врач болсо, медсестра болсо, бирок булардан эмесинде, табиятында, энергиясында, пожарныйда, военный болушса, спорт менен алектенген болсо, жана марафондор менен алектенген болсо, буларга аябай жагат. Анткени буларда энергия монтип ташкындап турат да, ошону туура жакка салыш керек. Жанагы тренер болсо мыкты да, анан булардан мыкты чач кырккандар чыгат экен, золотой скальпель деп коет, мыкты хирургдар чыгат экен да. Ошондо жан дүйнөсү ушунун энергиясында да. Анан ошо кийин эметип калдык, анткени булар жардам бергиси келе берет да. Жардам бергиси келе берет, бирок өзү билбейт, ал адамга керекпи, кереги жокпу, бирок жардам бергиси келе берет. Байкуш, ал минтип турам, мен минтип койдум. Анан көчөдө эки бала согушуп атса, барып ажыраштырып, алардын ортосун күпөлөктөп ага неметип кетет. Анын ага кереги барбы, кереги жокпу билбейт. Ушундай эң биринчи жардамчы болуп кетет. Ошондо мисалы реанимацияга эң неметип барганда эң биринчи жардамды ким берет? Ошону кабыл алган адам берет да. Ошол жакта иштесе булар жандары жамалынык да. Аны мисалы пожарный чоң иш кылат, эрдик. Булар жеңиш керек да. Воины света деп коет, жоокерлер деп коет, ааламдын жоокерлери. Ура деп биринчи кетет. Буларга мисалы бир идея айттымбы, мындай болуш керек, андай болуш керек десе, кетти. Эмнеге мен барам, эмне үчүн мен барышым керек дебейт. Момундай экен, могу ишти жасаш керек экен, давай мага момундай команда керек, туп сразу кетет. Ушундан карашыбыз керек да. Мисалы мектепте окуп жүргөндө сөзсүз жанагы спортивный клубтарга, клуб немелерге барыш керек, спорт залдарга бериш керек балдарды. Ушул энергиядагы бар болсо, булар спортсмен балдар болот. Күчтүү жоокерлер да. Эң неме. Ошондой энергияга ээ. Анан 9'дарды дагы биз өзгөчө карайбыз. Анткени 9'дарда 1-ден 9'га чейинки сандын ар биринде 10% бар. Булар жетекчи да боло алат, булар дипломат да боло алат, булар мугалим да боло алат. Анткени 10% буларда бар. Ар бир сандан. Башка сандарда жок да. Мисалы мен 3-мүн 3 эле боюнча, бирок мен атайын 2 болом, атайын 4 болом, максат койгонду үйрөнөм, 2 болуп түшүнгөндү үйрөнөм да. Мамиле курганды 1-ден 0-дөн баштап жасайм. 9'да ушул сапаттар бар. 9'ун өзүндө ушул сапаттар бар. Анан 9'дар эмне кылыш керек? 9'дар өзүнүн идеясы болуш керек. Өзүнүн акылынан чыккан. 9'дар көбүнчө бирөөнүн идеясы менен иш кылат. Сиздин идеяңызды мен жасайм. Наура жасайм да. Андай болбош керек. Анан өзүнүн идеясы, өзүнүн акылы, өзүнүн максаты, өзүнүн койгон нерсеси, өзүнүн иши болуш керек. Ошону аткарганда гана сонун болот. Реализация болот. Мисалы 9'дарда умайенелик касиет бар. Бизде умайене деп биз улуктайбыз го. Чынбы? Биздин дилибизге кайрыла турган болсо умайенелик касиет ушу 9'дарда бар экен да. Мисалы аял заты жана кыргыз кийимди кийип, белечегин кийип, жөн эле ушуну кийип басып неметсе, башка аял заттар, мисалы мен көрүп, мен суктанам да, жагат, мен ошондон аруланат экем да. Бул дагы умайенелик касиет. Бүгүнкү күндө биз ал нерселерди карманбай калбадыкпы? Ушундай да. Буларда жанагы наивность бар да. Мындай жана согушуп кетейин, чагышып кетейин, же мен билем, же уккула дегендей нерсе жок да. Мындай карасаң тынч неме көрүнөт да. Ошол нерсе бар экен, золотой скальпель деп жанагындай мыкты хирургдар чыгат экен да. Бала, эгер бала болсо, кыз болсо, ушул жактарын карап неме кылыш керек. Сөзсүз спорттун бир түрү менен жана эмоция туура эмес жакка чыгып кетпеш үчүн күчүн тияктан чыгарып коет. Спортто, көнүгүүдө, учурунда тияка кетип калат да, бияка пайдалуусу калат. Болбосо жанагы эмоция туура эмес жактан чыгып кетет да. Анан булар кайдыгерлик болуп калды деп эле, несправедливо деп эле ошого дагы капать этип кетип калат да. Анан кийин мен жакшылык кылдым, мага жакшылык кылбай койду деген нерсе бар. Ал өзү билбейт, бирок дайыма ушундай да. Алганын бергени бар да, анан бул түшүнбөгөн адам экен деп эле ушундай бирденке кыжалаттыктар бар да. Ушуларды да эске алып коюш керек да. Эгер 9 менен байланышың бар болсо, ушуну эске алып жүрүш керек. Разы кылып коюш керек да. А так 9'дарда жанагындай энергия. 9'да 9 сандын 10% бар. Бул аябай жакшы.
Жакшы, баардык цифрлардын баарын айтып чыктык, Баардык цифраларды берсейра Эми муну айттык. ушул цифралардын баардыгын жараткан жылга кайсысы кантип аябаш керек, кандай алып жүрүш керек деген суроо ар бир өзүнүн ичинде күтүп турат болуш керек да. Эмнеге дегенде, жараткан жылга даярдануу, эмне берет, азыр жараткан жыл менин цифрамбы, менин немемби, мага кандай таасир берет деген эмелерди көбүнчө күтөт экен да ошол нерсе. Аны күтөт, ар бир сандыгы ар багындай кетет. Анткени жанагы туулган күндү биз кошуп чыгарып келип атпайбызбы? Ошондон кошуп биз жылды эсептеп чыгабыз. Ал эми мындай берилбейт, ал менин немем да. Менин билимим да буякта. Ал кандай консультация алганда, же болбосо мен ушуну билгим келди эле, ушуну айтып коюңуз десе, ошону эсептеп туруп анан чыгарып беребиз. Анткени бул сан мындай болот, андай болот дегенди мен айта албайм. Биз ошол бир датаны койду да, туулган күндү мындай полный минтип бергенден анын жылын немесин кагып беребиз. Эң биринчи суроо, сүт сай сизге эмне үчүн керек? Ал сизге эмне кылып берет? Эртеңки күнү сизге ошонун кереги барбы? Четко анализ коюш керек. Канча убак колдоном? Мен ушунун аягына чыгамбы? Сандын түбүнө жетемби же жетпей кетип каламбы? Адамда коркунуч бар, убакыттан уткур мен жетишпей калдым деген. Ошол нерселердин баарын плюс минустарды минтип келип туруп анан коюп туруп анан окуш керек. Сүт сай чеберинин мага консультациясы керек дегенде, сүт сай чебери эмне жардам бере алат? Мына ушул нерсе кызык да. Мен ким экенимди мен туура эмесмин, мен уже билем. Мындай айтканда, любой адам ушинтип ойлойт. Мен энемин. Же болбосо мен турмушка чыга турган кызмын, же болбосо мен азыр окууга өтө турган уланмын деп ар бир адам билет эмне кылып жатканын. Бул жерде маселе мындай. Мен кесибимди туура тандадымбы? Мен бул бизнести туура ачкан жатамбы? Бул меникиби? Мен могу максатты коюп атам, ушул максатым мага ылайыктуубу деген нерселерден болот суроочу. Же болбосо турмуш мамиле куруп алгандан кийин менин мамилем эмне үчүн мен табыша албай жатам жолдошум менен? Же болбосо мен кайын журтума эмне үчүн өтүмдүү боло албай жатам? Эмне үчүн ал мени кабыл албай жатат? Деген учурду ушундай нерселер менен сүт сай чебери иштейт. Же болбосо мен азыр могу жерге мынча миллион салам, могу бизнес, мындан мага мынча миллион түшкөн болуш керек. Же болбосо определенный ай сайын мынча сумма түшүш керек, кандай жардам бере аласыз деп кайрылат. Бул так. Ана мени айтып койчу дегенде, сен жети экенсиң, сен эки экенсиң дегенде биз кыска четин айтып беребиз. Ал эми бул жерде анын адам жөнүндө айта турган болсок, анын матрицасы бар, анын кут сандыгы. Адам төрөлгөндө эле айы, күнү, жылы, сааты менен төрөлдү. Ошол күндө адам төрөлгөндө эле тагдыры кошо төрөлдү. Тагдыры сразу эле ошо сан менен төрөлдү. Ал кут сандык. Ошончо жана өздүк майрамында куттуктайм деппиз. Кут сандык. Кут сандык бул матрица. Бүгүнкү күндө айтып атпайбы, матрицадан чыгыш керек, матрица иштебейт, матрица бул эмне? Бул кут сандык. Ал сендеги оң жана терс сапаттарың, плюс жана минус жактарың, артыкчылык жана кемчилигиң. Мисалы мен бизнес кылайын десем, менин эмне кемчилигим бар? Мен матрица санымда туулган күнүмдө 3 деген сан жок. Менде анализ жок болот, 8 жок болот. Бул жашоомдо менин артка тарткан нерсе. Менин артыкчылыгым тилим жакшы сүйлөгөнү менен, бирок мен бизнеске келгенде соода кылам, соодамдын берекеси жок. Кайсы жерим жетпей жатат? Менин 3 иштебей жатат, анализ жок. 8 жок. Сатам, бирок канча пайда көрөм деген жыйынтык жок. Бул иштебейт. Андан сүт сай чеберине келгенде бул эмнени коюп берди? Мону унута көрбө, талдап жүр. Могу кийимди алдыңбы? Сатыкка, мисалы товар деп коелучу. Сен муну алдыңбы? Мындан сага эмне пайдасы бар? Бул канча убакытта өтөт, сага канча акча түшөт? 3-8 иштейт. Керекпи? Керек. Ошол эле соода кылган адам дей турган болсок, матрицасында 7 жок. Эртең менен күйлү күчтө турат, кечинде иштегиси келбейт. Ошо көргүсү жок, миллион түшүп атса дагы. Эмне? 7 жок. Энергия жок. Кубаттуулук жок. Аны көтөрө турган дем жок. Эмнең жетишпей жатат? 7 санын энергиясы жетпейт. 7-ни кантип көтөрөбүз? 7-ни кайткан таап чыгабыз. 7-ни болсо өзүң менен өзүң иштөө, ден соолугуңа кароо, күчтү чыгаруу. Кайсы убакта дем күчтүү болосуң, кайсы убакта сен демдүү болосуң. Сен максатың ишке коюп атканда, фокусуң бар болгон учурда сен демдүү, күчтүү, албуттуу болосуң, жеңимдүү болосуң. Ушул нерселер иштейт. Анан 7-ни айтып атам. Мисалы 6 жок болсо, мында даанышмандык энергия, өзүндө мудрость жок. Баштаган ишиң аягына чыкпайсың. Эмне болуп атасың? Баштайсың каякта аягы, 6 жок болуп атат. Бүтүрүүчү энергияң жок болуп атат, баштадың аягы жок болуп атат. 6-дан таап чыгасың. Ошол эле карым катнаш болбой жатат. Матрицамда 2 жок, деги эле түшүнбөйм. Булар эмнени каалап атат, мен түшүнбөйм.
бирок ушун үчүн согушуп атабыз. Анан айтасың, сенде могу эки жок. Давай экини иштеп чыгалы. Эки бул карым катнаш, мамиле, түшүнүү, кылган эткениңди түшүнүү. Мындай өзүңдү артка жылдыр дагы эмне болуп атканын суроо берип чеч. Экини иштеп чыгасыз. Бирди коюп чыгасыз. Бардыгы бирден башталат. Бири мына мындай көтөрүлөт. Бир жок. Эмнеге бирөө үчүн эмес, өзүң үчүн чечим кабыл албай жатасың. Кичине мындай чечкиндүү болбойсуң деп бирди коюп ушинтип баштайсыз. Ошентип гана жанагы кутсандыгыбызды толуктайбыз. Кыргызда бар оң солду теңдөө, теңдейт го. Барабар теңдейт. Ошентип теңдейт адам. Ошентип баланска келебиз. Бардык нерсени теңдеп келип жылдырат. Ошондой суроо болуш керек. Ошон бардык нерсенин кемчилигин жана өзүмдүн артыкчылыгы менен кемчилик сапаттарынан алып чыгам. Эгер мен өзүм минуста болуп атсам, депрессия болуп атсам, ишим жүрбөй жатса, мен жанагы барларымдагы артыкчылыгы, кемчилигим баары аралашып калып кетти. Менде дем жок, куат жок. Менде алдыга койгон максатым жок, көрө албай жатам. Анткени баары мондай туман болуп калды. Ошол ситуациядан алып чыкканга, бул Сүтсай илиминде бүт монда коюлган, башынан аягына чейин. Адам өзгөрөм десе 7 күн, 14 күн, 21 күн. 21 күн, анан 90 күн. Эгер сен чын дилиңден каалайсыңбы, анда бизде коучинг бар. Иштешебиз, жеке. Ошого адам даяр болуш керек. Адам качан даяр болот? Эч качан адам бошобойт, эч качан убакыт жок. Деги эле убакыт жок, убакытты кармай албайт. Эгер мен чын эле менин фокусум бар болсо, мен өзгөргүм келет, же болбосо мен могу нерсени каалайм, менде точка турат да. Мен жетишим керек буга. Ушуга жете турган болсо, менин фокусум бар да. Менин демим бар, менин максатым бар, мен койдумбу, ошондо менде биякта могу жерден каалоо болуш керек. Могу жерде каалоо болгон адамдар өтөт. Эгер жок, ана минтип койгон, ана минтип погода мындай экен, ана күйөө минтип койду, ана мени эч ким укпайт, ошентсе эле ушинтип калабы дей берсе болбойт. Баштайм десең, бир нерсеге жетем десең, 21 күн, 21 күндөн 90 күнгө анан өзгөрүү болот. Анан жанагы өтөт. Сүтсайдагы аябай чоң бүт кенен берилген биринчи пай этап, биз этаптан өтөбүз да. Биринчи, анан экинчи ар көзү. Анын жолдору бар. Ал жолдорду басабыз. Анын баарын биз өзүбүздөн башташыбыз керек. Эч качан бир жактан же менин алган билимим жанага жеткирбейт. 5 жыл окуп деле ким жетти ийгиликке? Жок. Ийгиликтер өзүлөрүн жаратат. Бүгүнкү күндө ийгиликтүүлөрдү карап турган болсок, эмнеден башталат? Бул кантип ийгиликке жетет? Өзү менен өзү күрөшүп атат. Өзү менен өзү күрөшүп анан жетип атат. Аны бирөө алып барып миллион салып көтөргөн жок. Бүгүнкү күндө ийгиликтүүлөрдү көрө турган болсок, өзү менен өзү дисциплинага салды өзүн, убакыт саатты койду, күндүн календарын карады, бүгүнкү күндүн энергиясын койду. Ошого жараша пошагово сизди укпай, биякты укпай, аны укпай, апасын укпай, тигин укпай, муну укпай, мен койгон максатыма пошагово план менен кетип атат. Этаптан этапка өтүп атат. Ошондо гана өсүү болот. Бардык нерсе өсөт. Ылдыйга кетпейт. Спортто да өсөт, бизнесте да өсөт, бак деле өсөт, адам дагы өсөт. Ошондой өсүү бүт өзөктөн башталат. Өзөктөн башталат. Өзөктө 3 чак бар. Өткөн чак, учур чак, келечек. Ошондо адам өзү менен өзү иштеп жанагы максатына жетип, же бир көздөгөн нерсеси бар болсо, учур чактан баштайт. Азыр мен эмнени каалап турам? Дедимби, мен каалаганым мындай дегенде, мен эртеңки келечекти куруп атам. Эгер мен азыр андай болбойт, мындай болбойт, ушинтип анан тигинтип деп мен кечеки же болбосо жарым саат мурдакы нерсе менен алек болуп атсам, мен да эртеңкини кура албайм. Мен чакта эле жүрөм, минустамын. Ылдыйга эле кетип атам. Анткени менде таарыныч, көйгөй, өкүнүү, жашоонун кызыгы жок болуп атат. Эгер мен эртең могу машинаны алган жатам, 2024-жылы 12-декабрда мен Toyota Camry алам дедимби? Мен койгон максатым бар. Мага тиги дагы, бу дагы кеп эмес. Мага жолду көрсөтүп берди, кантип ошого жетиш керек экен. Бүттү, мен ошо менен кете берем. Аңдабайм, эки жакты карабайм. Биз мынтип беребиз, кыйшалактай беребиз. Мага жардам бер деген сөйлөчү, мен түртүп кой деген сөз. Жок, эгер мага аябай керек болсо, мен ага өзүм көздөп жетишим керек. Анын үчүн мен өзүмө кайрылышым керек. Көз көрөт, өзүң барасың, сага бирөө жардам берет.